Эфирдик сапрабыз албетте алдыга карай улантабыз. Сесиңерди сала кетели. Бүгүнкү биздин темабыз чыныгы дос байлык. Албетте биз дагы ошол алдыңкы мүнөттөрдү конок менен майыктырм аркылуу карай улантабыз деп турган кезибиз. Эсиңиздерге сала кетели. Буюрса эң кызыктуу маекти биз алдыга сиздерге тартуулайбыз. Андыктан Айдана кезекте мен сага узатайын. Ушу биздин конокту тааныштырам. Албетте биздин кутуу студиябызга экинчи коногубуз да келип калган. Анда мен семинарды тааныштырып өтсөм. Карасуу районунун Каарман айылынын тургуну Маматжалил Токуров агайыбыз. Агабыз мал чарбачылыгы менен алектенип, фермерлик жаатында эмгектенип келе жатканына быйыл 20 жылдын жүзү болуп отурат экен. Саламатсызбы агай, кутман таңыңыз менен. Саламатчылык. Кош келипсиз. Рахмат. Айтсаңыз, негизинен ошол фермерлик жаатында абдан көп жумуштарды аткарып жатат экенсиз. Негизинен ошол фермерликти баштоодо кандай жумуш менен башташ керек? Биринчи мал алыш керекпи, жер алыш керекпи, же тоюттарды камдаш керекпи? Ушул жөнүндө айтып өтсөңүз. Же дароо эле банкка барышыбыз керекпи агай? Деңиз. Мен мындай да, мен өзү фермерлик чарба уюштургандагы негизги максат мындай болгон да, ушу мен өзүм кесибим боюнча ветеринардык врачмын, ветадисмин. Ушу Союз Малда Бишкектеги Скрябин атындагы айыл чарба институтунун ветеринариялык факультетин бүтүп, кече жер реформа болгонго чейин ушу колхозда эмгектенип келдим да. Анан 95-жылы республика боюнча жер реформасы жүрүп, жер реформасы жүргөндө ошо мурдагы колхоз менен совхоздор жоюлуп кетти да. Анан ошонун ошо чарбаны эми жаңы багытта жүргүзүш керек болуп калды да. Ошондо бизге өкмөттүн атайын токтомдору болгон, ошо жерди иштетүү боюнча ошо мал чарбачылыгы менен алектениш боюнча анан кийин рекомендациялар келген да. Ошондо мурдагы ири фермалар болгон да эми ошону анан чакан мини фермаларды уюштурасыңар деген ушундай мал немелер келгенде рекомендация анан ошонун негизинде анын үстүнө биздики пилотный болуп жер реформасы түштүктө жүргүзүлгөндүктөн анан биринчи ушу бизден башталган ушу фермер чарбаларды уюштуруу боюнча ошондо 1995-жылдан баштап ушу фермер чарбаны уюштуруп анан өкмөттүн атайын токтомдору боюнча дагы баягы фонддун жерлеринен бизге арендалык шартта анан жер берилген да ошондон анан баштаганмын. Демек ошондо Мамычарда ага 95-жылда мынакей ижара катары жер пайдаланууга берилген. Сиз мынакей азыр менен кесиптешим айтып кетти 20 жыл болуп атат буюрса ошол жылы. 22 жыл болуп атат. 22 жыл. 22 жыл. Демек сиз деле ошол түздөн түз 95-жылдан бери баштаган турбайсызбы? Ооба. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиянын коногу албетте мына ушул мал чарбачылыгы жана ошондой эле фермерлик менен алектенип келе жаткан Маматжалил Токуров агабыз болуп жаткан учурду. Учуру албетте фермерлик дагы бул өзүнчө бир бизнестин бир түрү эмеспи? Андыктан урматтуу замандаштар, эгерде сиздерде мына ушул фермерлик боюнча кандайдыр бир сурооңуздар болсо, сөзсүз түрдө бизди экранда жазылган телефон номерлерге чалып сурооңуздарды берсеңиздер болот. Албетте. Ага ошол кездеги 95-жылга эмне менен баштагансыз? Кандай мынакей топтом менен баштагансыз? Жана дагы ошол кезден бери азыркы учурга чейин кандай сизде жетишкендиктер болду? Ошо менен бөлүшүп кетсеңиз. Эми мурда деле колхоздун, совхоздун малдары багылган менен ар бир атуул ошо колхоздун уставынын негизинде мисалы үчүн эми мал кармаганбыз да өзүбүздүн менчигибизде. Ошол өзүмдүн менчигим болгон анан биринчи башталганда кийин айыл банк болуп калды. А так ошо кредит бериле баштаганда ошо айыл чарба мал сатып алуу боюнча ошо ал кезде биринчи башталганда 32% менен берилген ошо кредит алып анан баштаганбыз. Бирок жер иштетүү башка бүт каражаттар өзүбүздүн мойнубузда болгон да. Өзүбүздүн каражатыбыздын эсебинен жүргүзөбүз да. Ушинтип акырындап баягы эмгектенип мурдагы тажрыйбабыз өзү адистик боюнча дагы мурдагы тажрыйбабыздын негизинде ушу баш санын көбөйтүп ошентип эми иш алып келатабыз да эми кийинчерээк анан эми мындайча айтканда жылда эле кредит алабыз. Бирок
кийинки учурларда анан бир топ жеңилдетилген кредиттер бериле баштады да эми бул дагы өзүнүн натыйжасын берди деп айта аламын. Себеп дегенде мал күтүп эле малдын туягын эсептеп отурбайсың да аны багыш керек да. Айрыкча мына тойтка эң көп чыгым ушу тойтка кетет да. Анан ушу жылда кредит алып ушундай анан кийинки түшкөн кирешенин эсебинен анан техникаларды алып ошо дагы лизингке техника алып мына бүгүнкү күндө ошондой шартта иштеп жатабыз да. Жакшы. Сиз жогоруда тоит деп калдыңыз. Негизи мына ушул фирмаңызда тоиттун кайсы түрүн колдоносуз, тоитту кайсыл жактан алып келесиздер деген суроо кызык болсо керек. Эми бизде мындай да жергиликтүү элде тоитти экиге эле бөлүнөт. Кесек тоит деп коет, эми чөп деп, анан кийин жем деп коебуз. Бирок анын мен эми адис болгондуктан биз анын немесин анын состав ошо тоиттун составында эмнелер бар белогу баягы минералдык заттары анын ичиндеги углевод деп дагы айтылат. Ушуга карап туруп мына кесек тоитту дагы аралаш тоит кылабыз биз мына беде өстүрөбүз өзүбүз анан кийин мына буудай дан өсүмдүктөрүн жыйнап алгандан кийин анын саманы калат анан тоонун чөбү анан жүгөрүн чапкандан кийин анын дагы паясы калат го буларды дагы кесек тоит кылып аралаштырып пайдаланабыз дагы анан жемге ошо жүгөр кошобуз кебек алынат кебек кошобуз анан кийин арпа ушулардын баардыгын аралаштырып туруп мындай аралаш жем кылып туруп анан рацион боюнча рацион түзүлөт да баягы ар бир жаш өзгөчөлүгүнө карап туруп анан кийин рацион түзүлөт ошол боюнча тойттандырабыз да. Анан дагы мен буга чейин мынакей жогоруда айта кетиңиз ал кездеги ушул кредит берилген жылына 32% менен. Ооба. Азыркы жылдарга салыштырганда бир топ жеңилдиктер болсо керек. Бирок кантсе дагы менде бир кызыктуу суроо бар. Негизинен эле ушул билесизби? Кандайдыр бир ушул мамлекетте бул өнөр жай болобу? Өзгөчө мынакей ушул фермерлерге, дыйкандарга биз угабыз мынакей жеңилдиктер берилип атат, аларга ишин алдыга жылдыруу максатында деп атат. Мамлекеттен сиздерге кандай бир жеңилдиктер же жардамдар бар? Эми жеңилдиктин биринчиден баягы кредит аз пайыз менен берилип атпайбы, 10%га чейин мурда да бир 7% менен да бир 2 жыл берилген да. Анан ошондой эле мына техниканы дагы лизингке алганбыз да эми техниканы. Ошон үчүн лизингке алганда ошо техниканы иштетип туруп баягы 10 жыл алганбыз. Ошо мындайча айтканда өзү иштеп өзүн өзү актап анан ушундай жеңилдиктер анан баягы фонддун жерин узак мөөнөттө фонддун жеринен алганбыз бизге келишим боюнча анан ошо баягы аренда акыдан дагы бир аз жеңилдиктер бар. Эми негизинен ушундай жеңилдиктер бар да. Чоң рахмат агай. Анан айтсаңыз негизинен мына ушул мал чарбачылыгы менен алектенгенден кийин сүт азыктарынын дагы кандайдыр бир киреше түшөт эмеспи? Анан айтсаңыз сиздин сүт азыктарынан дагы киреше тапса болобу жана сиздин жалпы кирешеңиздин канча пайызын түзөт? Эми мындай да мисалы үчүн уй сүт берет анан төл берет да. Ошол экөө тең киреше катары эсептелет да. Экөө тең киреше анан ошонун түшкөн сүттөн дагы баягы төл чоңойтуп баягы өстүрүлүп анан сатылып атпайбы? Ошондо ошо түшкөн кирешенин негизинен где то бир 50%дан жогорураак жогору где то 70%га чейин бул өзүн баягы тоит даярдоого анан эмгек акы катары баягы сарайды кышында биз эми 200 күн сарайда кармайбыз да ошо сарайды күткөнгө ушундай чыгымдарга кетет да. Анан ушундай эле бир киреше мындай мынанча киреше кирип калды деп азырынча баягы кредиттерибиз бар да ошон үчүн ошо кредиттерди жаап мындайча айтканда база түзүлүп атат да. Анан эми мындай эле чоң киреше кирди деп ачыктан алысмын. Анан дагы өзүңүз билгендей эле ар бир иш баштап атканда бул деген сенин жакын инсандарың колдобосо керек. Айтарым ушул сиздин үй бүлө мүчөңүздөрдүн арасында сизге жардам катары келген балдарыңыз же кыздарыңыз барбы ушул? Эми сөзсүз да ушу баардык жумуштарга баягы үй бүлө мүчөлөрү баардыгы катышат да.
Анан тышкарыдагы анан эми кесип алышып, ошо кесиби боюнча иштегендер бар. А так ошо той даярдоодо, башка жумуштарда болуп ошо үй бүлө мүчөлөрү катышат баардыгы. Неберелерим бар, булар катышат. Ошентип бул эми мындай жеткенде семейный да бул эми биздин. Демек сиздин жумушчу күч жалаң эле сиздин үй бүлөңүздөн куралган. Үй бүлөдөн куралган, анан баягындай сезон учурлар болуп калат го. Ал кезде эми сырттан дагы кошумча жумуш колдонобуз да. Анан эми жыл бою мындай иштеген адамдардын саны 10 да өзүбүздүн. Анан бир эки дагы иштегендер бар. Баягы техникалык кызматкерлер да трактор айдашат, комбайн минишет дегендей. Булар эми жыл бою. Анан баягы той даярдоо мезгилинде, жыйноо мезгилдеринде дагы кошумча жумушчу күчү алынат да. Жакшы, рахмат. Азыр бир аз тынык олтуралы. Адактуу кесиптеш, адактуу биздин коногубуз. Алдыда бизде ушул жакшы түрмөк бар, Иман сабагы деп аталат. Ошол көңүл буралы, андан соң кайрадан эле ардактуу замандаштар, айта кетели, эгерде сиздерде ушул бир кандайдыр бир кызыктыруучу суроолор болсо, биздин конокко байланышка чыгып узатсаңыздар боло берет. 0551-37-00-77, 0-32-22 шаарыбыздын коду 7-12-77. Бизде бүгүнкү конокто Кара Суу районунун Карман айылынын тургуну фермер Токуров Мамадалил агабыз. Мен суроо узатайын дароо эле. Алсаңыз агай, ушул жанагындай, албетте сиз мынакей биз билдик, өзүңүз ветеринар дарыгер адис катары өз кесибиңиз менен түздөн түз мынакей иш алып барып атат десек жаңылышпайбыз. А бирок өзүңүз билгендей эле жанагындай кайсы бир чөйрөдөн келип калган башка инсандар да бар да. Мен ушул фермерлик менен иш алып барайын дегендер. Аларга келүү үчүн чындыгын айтканда бир топ билими жок болсо керек. Кандай иш алып барыш керек, эмне кылыш керек? Жана дагы сиз ушул 22 жылдык стажыңыз менен буга чейин бир мисалы семинарлар, өзгөчө ошондой жанагындай өзүңүз билимиңизди бир жерде токтоп тура бербестен алды карай өстүрүү максатында катышып көрдүңүзбү ушундай иш чараларга? Эми мына илим алдыга карап өсүп атат, жылып атпайбы? Ошон үчүн мына айыл чарбасын өнүктүрүү боюнча, мал чарбасын, айыл чарбасын, негизи эле ошо айыл чарбасын өнүктүрүү боюнча мына бизде республикада же болбосо биздин ошо түштүк региондо дагы көп проекттер иштейт да. Анан биздин ош шаарыбызда тест центр деген дагы бир окуу борбор бар. Ушулар түздөн түз ушу дыйкандар менен, ошо мал өстүргөн фермерлер менен түздөн түз ушу байланышып, булар семинарларды өткөрүп турат, тренингдерди өткөрүп турат. Ошондой эле талаа күндөрүн өткөрөт, айрыкча дыйканчылык боюнча немелерди берет, баягы үрөндөрдү берет, мал чарбасы боюнча, баягы уруктандыруу маселеси боюнча, анын жаңы породалар боюнча ушу түшүнүктөрдү берет да. Ушуларга катты эгер жаңыдан дагы бир мал багайын же болбосо фермер болоюн же мал багайын деген киши болсо ушулардан бир катышып кичине маалымат алса жакшы болот эле дейм да. Себеп дегенде малдан баягы сүт азыктарын же болбосо эт алыш үчүн бул эми тоют маселеси негизги биринчи орунда турат. Ооба, негизги ролду ойнойт да. Ошон үчүн ушу кандай тоют бериш керек, кантип бериш керек, анан төлдү кантип алыш керек. Айрыкча мына азыркы малдын сапатын жакшыртуу үчүн баягы жасалма уруктандыруу болуп атпайбы? Ушул маселелерде мындай жаңылыктарды угуп анан бир иш баштаса деген ойду айтмакмын да. Анан өзү кыргыз эли го, мындай малга жакын мал багып жүргөн эл го, бирок баягы жаңылыктан артта калбашыбыз керек да. Азыркы алдыңкы технология боюнча кеп эле анын туягын эсептеп эмес, анын ушу продуктуулугуна карап сүттү уйларды, этти көбүрөөк эт бере турган породаларды багуу боюнча ушу мындай жаңылануу киргизиш керек. Жаңылануу, анан ошодо маалымат алса жакшы болот эле дейм да. Чоң рахмат агай. Анан айтсаңыз, сиздин азыр сарайыңызда, фермаңызда малдын кайсы породасы өстүрүлөт? Жана дагы сиз жогоруда айтып кетпедиңизби, баягы жасалма уруктандыруу деп, сиз мына ушул усулду колдоносузбу? Эми бул багытта эми мурда атайын баягы госплем станция дегендер болчу эле, алардын баары жоюлуп кетпедиби? Анан ошондуктан
малды асылдандыруу үчүн сөзсүз түрдө ошо жасалма кууп болуш керек, жасалма кууп болуш керек. Себеп дегенде бунун өзүнчө бир артыкчылыктары бар, баягы оорудан сактоо, анан жанагы чем бир бука алып келип баккандан көрө баягы уруктап келген неме да жеңил, анан мунун көп жакшы натыйжалары бар да. Ошондуктан мен 2000-чи жылдан тартып эле ошо жасалма уруктандыруу боюнча өзүм САПС деген Бишкекте неме бар, бир неме бар да, эмне деп коет, борбор бар да, ушундай САПС деп айтылат, Центр Азиатский племенной сервис деп. Ушул менен прямой келишим түзүп туруп, мен алардан жабдыктарды алып туруп өзүм 2000-чи жылдан баштагамын да. Ошондон бери ушу мен негизинен эле ала тоо породасын өндүрөм дагы, эме өстүрөм, өзү ала тоо породасын өстүрөм. Себеби ал ала тоо породасы дагы баягы мурдагы мезгилде өзүн ушу Кыргызстан үчүн жергиликтүү мындай порода болуп эсептелип, анан биздин жайыттарга, биздин берген тоюбузга ушу ылайыкташтырылган порода да. Ошон үчүн мен ушул породаны өстүрүп туруп, анан кийин жасалма жол менен уруктандырганда швиц породасы уруктарын пайдаланам да. Анан азыр дагы жасалма куут менен алектенген адистер бар, азыр ошолордун кызматынан пайдаланам, ошолордун кызматынан пайдаланам. Бул эми өзүнүн натыйжасын берип атат десем жаңылышпайм. Жакшы, эң сонун. Келиңиз эми ардактуу биздин ушул материалга. Чындыгында келип жакшы өзүңүздүн жаңылыктар менен бөлүшүп кеттиңиз. Буюрса мына кечинде эле фермер менен жалпы фермерлик, фермерлердин иши бир гана алдыга жүрсүн деп айта кетели. Эми сизге эрки микрофон, ушу жалпы эле сиз менен иштешкен, тааныган жалпы эле биздин телекөрүүчүлөргө дагы сиздердин каалоо тилектер болсун. Эрки микрофон. Мен эми жалпы жұртқа ушу мен өзүм ушу фермерлерге, кесиптештериме, ушу айылда жашаган дыйкандарга айтар элем эми ошо ошол жаңылыктарды ушу өздөрүнүн ишине, өндүрүшкө ушу пайдаланса деп айтмакчымын да. Анан кийин мал чарбасын өстүрүү боюнча ушу малды баууга келгенде мунун тоютуна, анын сапатына өтө көңүл коюш керек болот да. Ошон үчүн мына рацион деген түшүнүктөр бар, ушу жанагы тренингтерге катышып ушундай жаңылыктар, маалыматтарды алып турса жакшы болот эле да. Эми анан эми мына алдыбызда жаңы жыл дагы келатат, ошо жаңы жылга карата баардыгына эми чың ден соолук, иштеринде ийгилик каалайм. Жалпы журчулук, элибиз аман болсун. Чоң рахмат агай, атайын бизге келип ушундай жакшы өзүңүздүн кеңештериңизди бөлүшүп кеткениңиз үчүн сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу замандаштар, дагы бир жолу эскерте кете турган болсок, бүгүн биздин студиянын коногу Кара Суу районунун Каарман айылынын тургуну фермер агабыз Маматжалил Токуров болду. Ал эми биз болсо чоң рахмат агай. Албетте, жаңы саатка аттанабыз. Жаңыда алдыда бизде жарнама, андыктан жаңы саатын аркана биз менен оюнубузду баштап, албетте, белектерди кароого да даярбыз.